Кто бизин гелечектеги Кыргызстанустын президенты? Я не знаю, кто ты, как тебя зовут. Поэтому просто хочу поговорить с тобой, как патриот с патриотом. Тамашонун негиздөөчүсү Эрмек Нурбаев, Жарай Сити скетч-шоу долбоорунун актерлору, Азия Микстоунун өкүлдөрү, спортчу Валентина Шевченко, эстрада ырчысы Джидеш жана бичи Атай Өмүрзаков, блогер Элдана Сатыбалдиева, өңдүү өнөрпоздор кыргызстандык жаштардын атынан болочоктогу президентке видео кайрылуу жолдошту. Алар жаңы президентти мекенчил болуп, жаштарды ойлого, аларга шарт түзүүгө, элди, жерди тоноой, Кыргызстандын тарыхында натыйжалуу иштөөнү көрсөткөн татыктуу президент, чыныгы лидер болууга чакырышты. Кыргызстанда президенттик шайлоо 15 октябрда өтөт. Ага 11 талапкер атсалышууда. Сохранить стабильность и развиваться дальше. Просто будьте честным перед нами. И самое главное, будь честен перед собой. У тебя все получится. Я в тебя верю. Мой будущий президент.